Режиссеру Чаргы Бингүлер, продюсери Жем Табак. Досум, алгандан кийин муну сырдайбыз. Жылт жылт жалтырайт. Досум, мен ансыз да айтып атпаймынбы, бул аябай жакшы иш. Досум, өзүбүзгө өзүбүз чоң болобуз. Университетке өтө албасак дагы, башыбыз оорубайт дегеним. Анын үстүнө бул иш менен банктан алып турган карызыбызды төлөйбүз. Ооба, досум. Эй, күнүгө дейм, күнүгө 1000 лира, 1000 лира аябай жакшы акча. Оо, силер кеткен бойдон кеттиңер го, досум. Кыялга батуунун убагы эмес азыр. Эй, Эткин тууганым, аябай кирешелүү иш бул. Муну менен баштайлы, бир карасаң, дүкөн болуп калат. Андан кийин бир дүкөн, бир дүкөн, дагы бир дүкөн. Кийин бир карасаң эле, чынжыр болуп кеткен болобуз. Бул жерде бирөө, бул жерде бирөө, бул жерде бирөө. Эмне дейсиң, Эткин, а? Эмне дейсиң, а? Эмне дейсиң? Макул болбо. Жумуртка жарганды дагы билбейсиңер, анан көфтечилик кыласыңарбы? Мындай ишиңер жарабайт. Кудай сактай, Эткин, бул жерде сонун сонун кыялга баталы десек, каалообузду да жоготтуң. Кечиресиң, Жанер, мен каалооңорду жоготподум, мен балекеттен куткарып атам. Силердин бул кылганыңар көлгө ачыткы төккөндөй эле бир нерсе. Көпсөчү. Көппөйт. Көпсөчү. Көппөйт. Көпсөчү. Көппөйт. Досум, ойлонуп көрсөң, ойлонуп көр. Кара, ансыз да КамАЗ качандан бери иш издеп жүрөт. Ага да мүмкүнчүлүгүн жараткан болобуз. Экономиканы да кыймылга киргизели дейм. Бул теманы ушул жерде токтоттук, Жанжан, макулбу? Макул, анда кетели, достор. Айтмакчы, Метин агайдын сынагы бар. Уксаң, Эткин, бир көфтө алгандарына Ойлонгун, бирден досум, пияз кошуп ойлонгун. беребиз. 1000 лира. Болбойт. 1000 лира. Болбойт. Э, кантип болбойт, токтотсоң? Жакшы Э, акча. болот. Ой, мен сынак бар деп Эмне эле атам болуп силерге. атат? Болбойт. Чын айтып атам, Болот, болот. болот. Э, ойлонуп Жинди көрсөң болбо. өзүң. Эмне, иш жарыялардан башка жумуш тапкан жоксуңбу? Жок, табылбады, Айшегүлүм. Дээрлик күнүгө издеп атам, бирок мага ылайык бир иш жок. Башка айлаң жокпу, Сейфи? Башка айласы атамдын оңдоочу ишканасында иштөө. Бирок ал жака кирсем, кайра чыга албаймын. Мага сабак окуганга жана өзүмдү эптегенге ылайык бир иш керек. Башка бирөөнүн жанында иштөө да кыйын го, Сейфи. Эмне кылайын, Айшегүлүм, башка айлам барбы? Ишимдин ээси өзүм боло албагандан кийин. Мейли, эми аны азыр сынакты ойлонолу. Даярдандыңбы? Албетте, Айшегүлүм. ЮГС урушунан кийин, кудай сактасын, кудай сакта, жок, даярдандым, албетте. Башымды көтөрбөстөн, уктабастан. Эмне кылып атасың, досум? Бул эмне, дос? Ачыпсың бутоңду окумуштарды көрсөтүп. Чын эле, эмне кылып атасың, Мако? Тууганым, акылымды иштетип атам, система курдум. Эмненин системасын? Мына, карагыла. Жаптым, эмне болду? Биздин билген шым. Ачтым, эмне болду? Апапакай ачык жер, көчүрмө талаасы. Кандай сыйкырдуу керемет, колдун тездиги, чеберчилик! Ой, дос, сенин кылганың шайтандын оюна да келбейт. Эмне деп ойлодуң сен? Абдан ишенимдүү, кадимки, көзгө урунбайт. Кагазга окшоп нары кысып, бери кысып бара албайсың. Мугалим артын караганда, бул досуң бутун ачат да, формулалардын баардыгын көчүрүп алат. Бул деген камуфляж, кыскасы. Досум, этият бол, бирок кармалып калба. Метин агай каардуу адам. Досум, мен бул иштин билгичимин. Силер китебиңерди карагыла. Тш. Бол, тез, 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 тез. Достор, мен кичине толкундана баштадым. Сынак жакындаган сайын суроолор мени кыйнап баштады. Досум, эми сынак баштала элек го. Эй, Эткин досум, жап ушул китепти. Адистер эң акыркы мүнөттө окугандын пайдасы жок дешет, акылга эч нерсе кирбейт деп атышат. Э, койсоңчу, калпанын баары. Эгер айтканың чын болсо, КамАЗ эч кандай сабактан өтө албайт болчу. Кичине уят го минтип айткан. КамАЗ ал дегеним эме, кудай бул тилимди эшектин арылары чаксын. Булар дагы быжыр быжыр деп бир нерсени ойлоп атышат. Кайры болсун. Рыфат. Э? Кенан жездемден кабар барбы? Алар деле өзүнө келишe элек, тармалым. Ай, мен да укканда Элифке бир нерсе болуптур деп ойлоп кеттим. Атасы экенин укканда сүйүндүңбү? Ай, кандай тиешеси бар, Рыфат? Болбогондо айтпасаң, мен Элиф эмес экенин укканда сүйүндүм, атасы экенин билгенде кайгырдым. Эмне кылышты болду экен алар? Жерге бериштиби бечара адамды? Ай, кечээ жашырышыптыр, тармалым. Жездем да бүгүн Стамбулга келе жатыптыр. Элиф кандай болду экен? Кайгыдан күйгөндүр бечара. Чын айтсам, тармалым, жездем эч сүйлөгөн жок. Бирок күтүлбөгөн бир өлүм да. Инфаркттан өлдү деди, туурабы? Инфаркт. Күнүбүз бүткөндө баарыбыздын бараар жерибиз ошол да, туурабы, тармалым? Уф, Рыфат, болду, токтот, кудай үчүн токтот, өлүп кетейин, өлүм кебимден ыркым кетти. Макул. Пахтадан сөз баштайын дедим эле, эмне кылайын эми? Кудай, тобо, алла, алла десе. Балдар, ар бир суроо 20 упай. Сынак башталды. Эмне болду, Эткин? Агай, каалаган суроодон баштай берсек болобу? Аябай сонун суроо, Эткин. Бирок билим берүү министрлиги курулгандан бери бул суроого жооп бирдей. Башта. Макул. Бул сабактан да өтөмүн. Акылыңдан, сенин акылыңдан. Метин агай, бир 180%га бурчка бурулуп жиберсеңиз сонун болмок. Келатат. Билип койду же? Жок, кайдан билмек эле? Ылдам жаптым го шымымды. Агай, кетиңизчи. Кудайды сүйсөңүз, кетиңизчи. Кетпейт го. Туура чыгарып келатып эмнеге токтодуң? Агай, неме, сиз минтип башымда турсаңыз уялгансып атам. Уялгансып атасың? Ооба, агай. Мейли анда. Тигилерди карасаңар. Карасаң. Сейфи, Хаканды карасаң. Бул эмне кылганы? Бала көчүрмө колдонгонго илгери кеткен го. Өмөр, таблетти алып чыксаң, муну жаздыралы. Бул учурда түбөлүккө калтыргым келип атат. Кийин башыбызга бале чыкпасын, Серкобат. Кандай бале чыкмак эле, досум, интернетке коебуз. Эрмек болот болгону. Алып чыксаң, алып чыксаң, Өмөр. Коем, алып чык. Билесиңби, досум, ушундай шартта деле тарткан кадрларымды көрөсүң. Менде режиссердук талант бар экен өзү. Досум, бир таблет кармадым деп башыбызга режиссер болуп алдың го. Эмне болуп атат? Сенин бутуңда эмне бар? Эч нерсе, агай, эмне болмок эле? Дагы жалган айтасыңбы? Чыкчы бул жака, көрөйүн. Агай, эч нерсе жок. Чык! Бурулчу кана. Бул тарапка, бул тарапка. Ач бутуңду. Агай, бул жерде ачсам, кыздар бар, уят болот. Какан жилинди келтирип ач. Эмне десем сага, балам? Эмне десем, и? Доскага чык. Бул жака кел. Чык! Бул жака өт. Кут болсун. Экөөңөрдү тең куттуктаймын. Ай, чоң рахмат. Агай, ушул жолго түштүк, эми кайрылуу иншалла. Чындап эле аябай туура чечим жасадыңар. Ушундай болоору анык эле. Чоң рахмат, эже, айтканыңыз келсин. Эми тоюңар качан? Жакын арада деп ойлоп атабыз. Нишан тышында бир бутик бар экен. Ошол жерден келин көйнөгүн тиктирейин деп атам. Андан кийин шакек, нике күнү жана башка шашылыш бушулуш иштер болот. Ой, Осман, эмне болду? Жөтөлүп баштадың. Жок, жөтөл дегенден көрө чочу десең белгини жей. Балким көп сарып кылбаспыз дейм. Экинчи жолу үйлөнүп жатканыңыз ачык. Мурунда бир жолу келин көйнөк кийген экенсиз. Жашыңыз деле орто. Келин көйнөк ордуна бир сонун буюм тайым алсак туура келчүдөй, э? Сун эжей, туура эмеспи же? Осман, мага кара. Сен ажалыңды тилеп калдың. Же сүйлөгөндү билбейсиң. Алла, Алла, эмне дедим эми? Мен кырдаалды жыйынтыктаганга аракет кылып жатам. Биринчиси, мен али жашмын. Экинчиси, ооба, экинчи тоюм болушу мүмкүн. Бирок муну менен мени кекетендин кереги жок. Үчүнчүсү жана эң негизгиси, дагы эле сен мени эжей деп атасың. Оозум үйрөнүп калган экен. Демек, оозум үзгүлтүксүз эжей, эжей дей берип, дей берип. Осман, ал келин көйнөк алынат, Осман. Алынат демек. Боло берет мындай нерселер. Демек, алынат. Бул кылганың жакшыбы эми? Жараштыбы сага? Жакшы эмес, агай, туура айтасыз. Кечирип коюңуз. Кечирим сурасаң эле унутуп коембу? Агай, ал бутту ансыз деле баарыбыз көрдүк. Бул амалдан кантип кутулабызды билбейм, агай. Көп сүйлөбө. Сага тартип жазасын бербейм, Хакан. Бирок сынак упайың 0. Агай, андай кылбаңыз. Аны эмне кылышым керек? Өзүң эмгектен сынактан өтө албай, оңой жолду тандадың. Мага гана эмес, даярданган досторуңдун эмгегине да сыпайсыздык көргөзүп жатасың. Агай, чын эле өкүнүп атам. Акыркы жылы өтпөй каламын деп корктум, агай. Булар себеп эмес. Эгер сынакка даяр эмес болсоң, же даяр болсоң, менден сура, же досторуңдан сура. Агай, бош аракет кылбаңыз. Досубузга сөз оңой менен өтпөйт. Агай, эмне десеңиз да түшүнбөйт ал. Ал дагы башын чертсеңиз тың-тың этип үн чыгат. Тың-тың деп үн чыгат. Экөөңөр акылдуусуңар да, э? Хакандан айырмаңар жок. Досуңар көчүрүп жатса, аны силер видеого тартып көчүрүп аласыңар. Көрбөй кал деп ойлойсуңарбы? Алардын стили ошондой, агай. Башы ошого жетет. Болду, жетет. Омер, алдыгын мага алып кел. Эмнени? Таблетти. Тез. Чыгып атканда аласың. Ордуңа отур. Сынакты улантабыз. Сен болсо эшикке чык. Агай. Бол. Кана уланта бергиле. Сиздин орун басарыңыз катары бул жагдайды билдирейин дедим, мүдүр бей. Шерменде болду. Булар болушунча бузулушту. Шерменде. Бул таблеттер сабактарда колдонулсун. Бир ишке жарасын деп берилген. Бул белекчилердин кылганын кара. Туура айтасыз, агай, мени да колдонушту булар. Өткөндө оозеки сынак алып аттым эле Пойразды тургузуп, аны да тартып интернетке коюшуптур. Мен да кийинчерээк билип калдым. Сиздин күнөөңүз жок го, эжей. Өзүңүздү күнөөлөмөңүз. Мунун баарына ошол бешөөнүн ойлоп тапканы. Эми эмне кылабыз, мүдүр мырза? Бул өзү жаман мода болду. Бирөө эч кимге билдирбестен видеого тартып, интернетке коет. Анан канча бир адамдар көрүшүп, ушак таратышат. Агай, буга тиешелүү бир нерсе кылышыбыз керек. Сөзсүз. Достор, мындан ары сабактарга таблет, чөнтөк телефон менен кирүүгө тыюу саламын. Макул, агай. Сумкаларына турсун. Эгер сумкасынан чыгарганын көрүп калсаңар, топтоп алгыла, сабактан кийин алат. Макул, мүдүр бей. А, Зехра эжей, сабагыңызда мындай нерселерди алып келе турган жаман жыйынтыктарды окуучуларга айтып берсеңиз, жакшы болмок. Айтканыңыздай кылайын, агай. Керек болсо, мектепте интернет, компьютер, телефон колдонууларды чектейбиз, билип койсоңуздар. Достор, Элиф эжейдин атасы каза болуптур. Бир канча күн мектепке келбейт. Ошондуктан жаңы сабак тартибин түздүм. Бул жөнүндө баарыңарга кабар беремин. Рахмат, агай. Зехра эжей, ушу Жанер менен бандасын сабактан кийин менин бөлмөмө жөнөтүп коесузбу? Кубаныч менен, агай. Эмне кылдың сен, тентек? Досум, канча жолу айттык, Метин ага шайтандай киши дедик. Сакалыбыз болбосо, бизди угат белең? Башында сонун эле көчүрүп келаткам. Баары ушу үпүптөрдүн айынан. Ушулардын аркасынан кармалдым. Сүйүнүп атышса керек. Кудай тобо, тобо кылдым. Механизмди курган дастанды буттарыбызга биз жазгансыптым эле. Бала тиликтерине чейин ойлонуптур, досум. Куттукташ керек. Досум, көчүргөн аркы жакта, күнөөлүүсү кайра эле биз. Адамга окшоп даярданып кирсеңер, азыр булардын баары болбойт эле. Өзү жыгылган ыйлабайт. Мейли, Хакан күнөөлүү, бирок силердин кылганыңар уят эмеспи, а, балдар? Анан Жанер, сага мынтип сүйлөгөн эч жарашпайт. Биз эмне кылдык, Дуру? Алар бизге тарс атты, биз жооп бердик. Бербе, жооп бербе. Сөзсүз жооп беришиң керекпи? Мен силердин урушуңардан аябай чарчадым. Кандайсыңар, достор? Метин, бир нерсе болдубу, эмне? Жок, жагымсыз темалар, кийин айтып берем. Окуй, баардык жагымсыз темалар бүгүнкү топтолуп калганын. Эмне болду өзү? Белгин эжей, Белгин менен Жаш бир аялдын сезимдери менен чимириктей ойногон маанисиз болуп калдыбы я? Бул чимирик мимирик да кайдан чыкты эми? Сөзүбүз кайда келип калды? Жок, мен түшүнө турганымды түшүндүм. Сөз оюндарына токтолбой эле кой. Эжей, кой, антпеңиз, дагы эч нерсе баштала элек. Ооба, Метин туура айтат. Али үйлөнүү чечимиңерди майрамдай элекпиз. Чындыгында эле майрамдап атык го. Силер кечинде менин үйүмө келгиле, төртөөбүз сонун бир тамак жейли, сүйлөшүп отуралы. Эмне дейсиңер? Таарынычтарды да унутабыз. Чын айтсам, билбейм. Осмон билет. Албетте, мен ак байрак көтөргөндөргө каршы барбайм. Албетте, таарыныч марыныч дегенде, биз Метин агай менен да таарынычтарыбыз бар. Эми жагдай ушундай экен, бир үй, душ, убал жыт. Ага, кайсы душ, кайсы жыт? Дагы эле ошол жердесизби? Осман, кечинде келесиң. Келем. Чылбырды Белгин эжеге берип койгон экен. Белгин эжеги көрсөтөт го. Ооба, балам. Өткөн күнү менин сабагымда кылган шерменделигиңизди өкүнүч менен көргөндөн кийин, бүгүнкү болгондорду да тилекке каршы уктум. Досуңардын ыңгайсыз жагдайын маскаралоо үчүн видеого тарттыңар. Аз келгенсип, аны алып интернетке койдуңар. Бирок андан кийин эмне болорун негизи ойлодуңарбы? Ким ойломок? Кээ бир достордун баардык жерин кек каптап калыптыр, эже. Ойлогон жоксуңар, балам. Досуңар кааласа да, ал видеону өчүрө албайт. Жада калса, балким, арадан жылдар өтсө да, алдынан чыгышы мүмкүн. Балким, силер досуңардын келечеги менен ойноп атасыңар, бирок муну ойлогон жоксуңар. Интернет колдонушу жана контролдосу кыйын нерсе. Ошондуктан мындан кийин менин сабагым болсун же башка сабак болсун, мындай шерменделиктер болбойт. Бул мүдүр мырзанын катуу көрсөтмөсү. Мындан ары компьютерлер, чөнтөк телефондор сабак учурунда сумкаңарда калат. Түшүндүңөрбү, балдар? Бүгүнкү темабыз кургакчылык. Жанар менен командасы танаписти мүдүрдүн бөлмөсүндө. Кайрабы? Биз кайра тил угат турбайбызбы? 155-бетти ачкыла. Кургакчылык. Кургакчылык жылуулук даражасынан өтө жогору же өтө төмөн болушунан келип чыккан абал. Рыфат, же атага барып келсекпи? Атабы? Кайсы атага? Андай эмес, жаным, улуулардын улуу молдо атага барсак, бөбөк үчүн. Тармалым, ишибизди эми гана баштадык. Баары жайында жүрүп жатпайбы? Бир кыйынчылыгыбыз жок. Күтүлбөгөн бир нерсе болуп кетсечи, билесиң да, мындан ары кооптуу куракка кирип келдим. Тармалым, сен мен үчүн дагы эле жаш, сулуу жана жагымдуусуң. Дагы элеби? Чындыгында карыдым, бирок сен үчүн жаш жана сулуумун, ошондойбу? Сөз аңдыгансып калдым, бирок Айнур эже туура айтат. Руфат байке, Айнур эже, биздин сизге окшогон тааныштарыбыз бар эле. Аял атага баралы, баралы, баралы деп туруп, ал киши барбаймын деп туруп алды. Анан эмне болду? Эмне болду? Киши кысыр чыкты. Ошол. Эмне? Кысырбы? Кысыр экен. Мындай жей турган буудай кысыр эмес, Руфат байке. Баласы болбогон кысырдан. Пакизе, сен ушул жаман оозуңду жапсаң болот. Көрүп атасыңбы, эмнелер болуп атат дүйнөдө? Тармалым, сен бул ким акылды эмне угуп атасың? Мен да ошону айтып жатпаймынбы? Анан тигил аял күйөөсү менен ээрчишип атага барышыптыр. Эмне болуптур? Эмне болуптур? Аялдын боюна өтүптүр ошол күнү. Эмне? Ушундай. Ай, көрүп атасыңбы, Рыфат, биздин балдар дүйнө мыкты ата жатса гана. Эй, балдар өзү үйгө араң батат. Мыкты ата кайда батмак эле? Андай эмес ой. Кишинин мазары бакчада экен, азиз демек. Кудай сактасын, Кудай сактасын. Мен аябай коркомун, ошондой экенби? Ошондой да. Барсак, чүпүрөбүздү алсак, тилегибизди айтсак, дубабызды кылсак жаман болобу? Колубузга жабышып калмак беле? Ишибизди дагы камсыздандырып алмакбыз. Ким билет эмне болорун? Билесиң, барбаса кулагыңды жеп тынч койбойм. Сураныч, баралычы, Рыфат байке. Барабызбы, барбайбызбы, сага эмне? Балким мен да күйөө, мен университетте окуп жатпаймынбы? Бүтүрө аламбы деп коркуп атам. Мен да барып чүпүрөк байласам, чүпүрөк байлаганга менин да акым бар. Мен да чүпүрөк байлайм. Рыфат, эмне болмоксуң, баралчы. Кудай үчүн баралчы. Жок, жок, мен эч жака барбайм. Сөз бүттү. Рыфат, суранам, жалынам. Кудайды сүйсөң эмне болмок эле, суранам. Суранам. Мен силерди чакыра берип чарчадым. Силер келгенден чарчабадыңар. Айткылачы гана. Театр меатр кылып, эми киночулук, режиссерлукка өттүңөрбү? Я. Агай, биз негизи ага сабак болсун дедик. Ооба, агай. Көчүрмөнү колдонгондун бир баасы бар экенин көрсөтүш үчүн биз да минтип. Болду. Болду, токтоткула. Түшүндүрмөңөрдү угайын деген оюм жок. Достор, мен силерди эмне кылсам? Я. Урушсам болбоду, жакшы сүйлөсөм да болбоду. Демек, Жаңы ыкма керек окшойт силерге. Канам, мен силерди эмне кылсам? Аркамдан келгилечи. Э, дос, эмне болуп атат? Түшүнгөн бирөө жарым барбы? Бир нерсе түшүнсөм, театрда ойногон аялдай капкара болуп калайын. Силер көңүл бурбагыла бирок мага. Келгиле, жаштар, келгиле. Эмесе, достор, силерге эртеңки оюн тууралуу бир нерсе айтамын. Бирок андан мурун кичинекей ишибиз бар. Азыр Галип келсин, анан. Досум, мен туура эмес түшүндүмбү же мүдүр бизди командага алдыбы? Жок, мен да уктум окшойт. Командадан бизге да орун берет окшойт. Албетте, досум, карасап койраздардын бир пайдасы жок. Анын үстүнө жеңиш үчүн бизге муктаж. Достор, мен эмнеге келдим анда? Командада деле эмесмин го. Бул жерде бир иш бар, бул. Кудай, сен дароо эле апыртып жибересиң да. Балким, сени кошумчага алат турбу, а? Балким, бульдозер сыяктуу аркыларды чачырат дейттир. Өзүңөрчө сүйлөшпөгүлө, балдар. Бойраз, жакшы элесиңби? Жакшы эмесмин. Билем, ушул интернетке коюлган видеонун айынан да, туурабы? Акылдарына кирет буюрса. Хаканга кантип кылышат муну? Хаканга чегин жок дейбиз, бирок булар андан бетер чыкты. Мен атымды да колдонушту, билесиң да. Кылган иштеринин туура эмес экендигин айтымдычы. Болгондор Хаканга болду. Анан менин оозеки сынагым. Сарсанаа болбо, даярданып өтүп кетесиң. Билбеймин. Жазуу түрүндө да жакындап калды. Бири бирине чаташтырып атам. Кааласаң, мен сага жардам берейин. Бирге сабак окуйбуз. Мурун окучу элек го. Аябай сонун болмок. Бирок сенин сабактарыңа таасирленбесин. Жинди болбо, мени ук анда. Бүгүн сабактан кийин жолугуп сабак окуйбуз, макулбу? Сонун. Карызымды кантип төлөймүн? Чай аласың анда. Макул, сүйлөштүк. Макул, кайсы темадан баштайлы? А, келди. Кайда жүрдүңүз, Галип мырза? Юксел эжейди ала келди дегиз эле, мүдүр. Макул, көп күттүрбө. Кош келдиңиз, эжей. Саламатсызбы, мүдүр мырза. Галип бир нерселерди айтты, бирок мен туура эмес түшүнүп алдым окшойт, жакшы түшүнбөдүм. Чындап эмне, муну кылган атасызбы? Чындап эле, сиздин жардамыңызга муктажмын. Укканыма караганда, сиздин тажрыйбаңыз да бар экен. Бар деңизчи, бирок мынчалык кыска убакытта эмне чыгара алмак элек? Менимче, чыгара алышыңызча чыгарасыз, эжей. Бул достордон эң жакшысы ушинтип пайдалана алабыз. Мага ишене бергин. Галип мырза, бул эшикти ачыңызчы гана. Келгиле, жаштар, бир бирден өткүлө. Бул эмне фараон күмбөзүндөй болуп, биздин заманга чейинкидей? Канча жылдан бери бул жака эч ким кирген эмес го. Чаңды кара. Ооба, бир тарых эстелигиндей чоң баркы бар го. Өзүңөрчө сүйлөшпөгүлө, балдар. Агай, биз эмне келдик бул жерге? Эмесе, достор, өзүңөр билгендей, жакында 19-майда жаштардын баскетбол мелдеши болот. Ал мелдеште боло турган маанилүү оюнда команда менен бирге катышууңарды каалаймын. Ансыз деле биз болбосок болбойт эле. Биз негизи баскетбол командасынын жүрөгүбүз да. Баскетбол бизсиз болбойт. Баскетбол командасы деп ким айтты силерге? Команда дедиңиз го азыр эле. Ооба, команда дедим, бирок баскетболдук эмес. Оркестр командасы. Эмесе, оюндан мурун жана оюндун ортосуна чыгып, оркестр болуп өнөрүңөрдү көрсөтөсүңөр. Агай, биз оркестр, музыка билбейбиз андай нерсени. Болмок беле андай, Сейфике? Силер баардык нерсени билесиңер. Жалган айтамбы же жок дегенде, ушул күнгө чейин кылган кыймыл аракетиңер бизге далилдеди. Агай, оюнга аз убакыт калды да. Мынчалык аз убакытта кантип даярданабыз? Эмне даярдайбыз? Даярдайсыңар, көп кабатыр болбогула. Юксел эжейиңер силерге жардам берет. Даярдана албасаңар, ортого чыгып, элдин көзүнчө уят болосуңар. Буга деле көнүп калбадыңарбы, чынбы? Бүгүн сабактардан да бошодуңар, даярданганга бир далай убактыңар бар. Галип, ал дагы музыкалык аспаптарды досторубузга таркат. Мүдүр мырза, түшүнүп турам, балдарга жаза болсун деп атасыз, бирок мунун башка бир жолу жокпу? Башка жол ойлонуп олтуруштун кереги жок, эжей. Кезек сизде. Ишиңер илгери болсун. Кир го. Билбей турам, Елис. Мен сага... Уф, эмне дейсиң? Жардам бересиңби, бербейсиңби? Ошону айтсаң. Жардам бергениң го, берем дечи. Дечи дегениң эмне? Сен менин эң жакын досум эмессиңби? Жакын досумсуң да. Ой, анан мен... Анда айтканымды кыласың. Аябай кыйын нерсе кыл деген жокмун го. Эмне дейсиң? Бул эмне, достор? Мүдүр так эле мышык чыккандар менен ойногондой ойноду го. Достор, бул кийимдердин кирин канча жуусаң да чыкпайт го. Барабан болдук го, барабан. И кандай жаза болсо да ыраазы элем. И мунусу эмне? Досум, көп сүйлөгөндөн пайда жок. Биз кантсе да кылышыбыз керек бул ишти. Бир ойноп көрөлүчү кана. Досум, бузук го бул. Бул ичкериде тура берип, дат басып да кетиптир. Тазалаш керек экен. Мунусу бузулбаптыр. Дос, андай болсо мен мындай чалып жаткандай кылып турайын, аркамдан ойноп турасың. Иә, кана? Ооба, дагы эмне кылайын? Берчи сен мага муну. Сөздүн баары өзү трубада, трубада. Мына өзү, кара эми. Даярдандыңарбы, балдар? Эжей, биз эмнени ойнойбуз? Кайдан билем мен? Дат тири дат дат түрү дүт түрү түр деген бир нерсе чалсаңар да эми. Бетховендин 9-симфониясын чалбасаңар керек. Бол эми, эшикке чыккыла. Алла, Алла. Агай, эмне кылып жатасыз? Эмне кылып жатат элем? Петрушкаларды жууп четке коюп жатам. Агай, ушубу жууганыңыз? Бул петрушкалардын кебетесин кара. Койгула, койгула, койгула сени. Мен азыр аларды кайра кайра тазалап жууймун. Кааласаңыз, баняга алып барып жышып жуусаңыз да болот. Кандай күлкүлүү. Алыңыз, сиз эле алыңыз. Агай, эмне кылганыңыз? Агай, мен тоокту ушинтип жууйм. Жакшылап суюк сабын менен баардык жагын жууйм, болбосо көңүлүм жайына түшпөйт. Ушинткенде кири калбайт. Болору болду, айна эле калды колдонбогонубуз. Колдонуп көрдүм, бирок айна тооктун этин көптүрүп таштайт экен. Анан жыты да жагымсыз болот экен. Алла, алла, ой, алла. Кудай урду, эмне карайсың, досум, эзип койбоюн. Болду эми, акырын бол, КамАЗ. Эртең мектептин баары күлөт, ошондо эмне кыласың? Туура айтасың. Бул таяктар менен муну мындай кармасам неме? Эжей, уксаңыз, эжей, уксаңыз. Көрбөз бер коспу муну. Ай, достор, кичине оор басырыктуу болсоңор. Билип турам, кыйын абалдасыңар. Бирок эмне кылалы эми? Бир эбин табабыз. Биринчи барабан, чоң барабан бир ритмге кирсе, андан кийин калгандары аларды ээрчисин. Башка эмне кылмакпыз? Ошондой кылалы. Ай! Чындап эле болуп жатат. Бир нерсе айтайынбы? Булар да ушундай ритм менен чалсак болот окшойт. Көрүп атасыңар да, э? Эй! Көкме, жиниме тийбе, болбосо могу таяктарды кекиртеңе салып жиберем, айтып коеюн. Макул. Достор, менин бир аз гана ишим бар эле, барып келейин. Макулбу? Макул, эже. Мындайга. Даярдангыла деди. Сейфи, мунуңар эмне? Уф, сураба, Айшегүлүм. Мүдүрдүн жаңы жазасы. Өтө күлкүлүү болуптур бирок. Ооба. Силер буларды эмне кыласыңар? Же 19-майдагы концертке катышасыңарбы? Кана эми концерт болсо? Пойраздар ойношот, биз болсо аларды колдоп чекеде ойноп турабыз. Бизди негизи Юксел эже даярдатмак эле. Бирок чыдай албады бул ызычууга. Карасаң? Мейли. Досум, жаманбы эмне? Ичибиздеги музыкалык өнөрүбүз чыгаттыр балким. Майро, сен андан мурун бир үн чыгарганды үйрөн, анан сүйлө. Чыгат, чыгат досум. Кара, мынакей. Чыкпай атат. Чын эле. Жакшылап үйлө. Уф, Марио. Андан үн чыгарам деп башка жериңден үн чыгарсаң уят эле болобуз мектептин баарына. Дуру, кечирим сурайм. Ушул акыркы окуялар, тиги видео Зехра эже айткандан кийин жетти бизге. Бирок Хакандын абалы күлкүлүү болчу. Ооба, сен айтканың туура. Биздин кылгандарыбыз туура эмес. Демек, атаңды түшүнүп турсуң. Ооба. Жакшы, муну да эптеген бар. Анда муну бир тамак менен майрамдайлы. Үйлө, үйлө. Дагы үйлөсөң? Киного баралы. Гамбургер да жесек болот. Тост деле болот. Айрандын эң жакшысы симит айран. Сонун. Жанер, чоң рахмат. Бирок менин сабактан кийин ишим бар эле. Эмне болгон иш? Пойраз менен сабак окуйм. Кайра эле Пойразбы? Кайра эле сабак окуу темасы. Жок, силер чарчаган жоксуңарбы? Ой, Жанер. Сабак окубайсыз дебедиңер беле? Жаңы эле жараштык, баштаба. Анын үстүнө эмне болуптур? Баарысы биригип бир сабак окуйт экенбиз. Мен да сага канча жолу айттым, мага ишенишиң керек деп. Мен сага ишенем. Сен туура эмес бир нерсе кылбайсың. Жакшы. Муну укканыма кубанычтамын. А? Үйлөдүм, уктуңарбы? Кандай болду, досум? Уктуң, бирок күтпөгөн жерден чыкты. Туруп. Уккан жоксуңарбы? Мына азыр жаңы эле үйлөдүм эле го. Жезде, баарыбыздын бараар жерибиз ошол экен. Жаткан жери жанаттуу болсун. Элиф күчтүү адам, убакыт өткөн соң өзүнө келет. Рахмат силерге. Өзүнө келет. Бирок кыйын албетте. Анын атасы менен таанышканыбызга көп болбосо дагы киши кайгырат экен. Сени аябай сагындым, ата. Мен да сени аябай сагындым, балам. Кандайсың анан? Элиф эже эмнеге келген жок? Элиф эжең бир канча убакытка чейин Измирде болот. Анын иштери да бардыр, козум. Качан келет эми? Анда сабагы эмне болду? Эй, Юсуф, сен да билим берүү министрлиги болдуң го бизге. Юсуф, балам. Рыфат, сен тиги үстүңкү бөлмөдө рамканы оңдойм дедиң эле го. Кайсы рамка? Портреттин рамкасы. Жүр, жүр эми, жүр. Элиф эжең эми кээ бир нерселерди түшүнө турган болдуң. Элиф эжеңдин атасы мындан ары биздин арабыздан кетти. Өлдүбү эмне? Тилекке каршы. Элиф эже аябай кайгыргандыр. Аябай кайгырды, албетте. Баарыбыз кайгырдык. Бирок сен муну ойлоп кайгырбай өзүңчө, макулбу? Сен өлбө, макулбу, ата? Сөз бер. Балам, мындай нерселер кайдан келет сенин акылыңа? Биз эч качан ажырабайлы, ата. Дайыма бирге бололучу. Албетте. Сөз. Мен сени таштамак белем. Юксел, кечигип аттың эле, келбей коесуңбу деп корктум. Ай, сурабагыла. Мүдүрбей чыгып жатканда бир иш берди. Аа, эмне иш берди? Жанерлерди бир группа кылды. Мени болсо аларга баш кылып койду. Тамашадай. Анда эмесе тамактарга өтсөк. Козу карын салаты, артишок, тоок дымдама, баарын өз колум менен бышырдым. Минтип айтсам уят, бирок аябай даамдуу болот. Анан аябай таза. Күрүч, кофте менен фаршталган баклажанды болсо мен кылдым. Буюрса жактырасыңар. Оо, сиз фаршталган баклажан жасадыңызбы, агай? Жубайыңыз бактылуу экен. Алла, алла. Юксел эже, козу карын салатынан алып көрүңүз. Агай, чоң рахмат. Мен көфтенин даамын көрөйүн. Белгинкам, дымдалган тоок. Мен тооктун дымдалганын жаман көрөм. Даамсыз, тузсуз болот. Мага ушул фаршталган баклажан жакты. Юксел эже, артишоктон алыңыз. Палоо жейин. Кофте менен жесем жетет го мага, агай. Белгин, артишок ал. Мен артишокту жактырбайм. Метин, артишоктон жесең калат болбосо. Калса калсын, эмне кылайын? Мен артишокту жаман көрөм. Эт жегендерге кирем. Ай, силер кандай адамсыңар өзүңөр? Ой, дагы эмне болду, Осмон? Эмне болду деп сурап коет. Сурап, мен ушунчалык эмгектенип тамак бышырсам, менин тамактарымдын бирин да ооз тийбесеңер, Метиндин тамактарын алсаңар, сен да бурутка окшоп аркамдан бычак сайдың. Мен бул столдо бир мүнөт да отурбайм. Болду, болду. Макул, токто. Мына мен жеп атам. Кара, аябай даамдуу. Мен да мунусунан аламын. Аябай сонун даамдуу экен. Алып жатам. Жаш баланы соротуп жатасыңарбы? Силер бир жака жөнөп жаткансыңар го. Жок. Ооба, атанын алдына баратабыз биз. Кайсы атага? Эми мындай да, жезде, жээкте бир жер ачылган экен. Атанын жери деген. Досторубуз аябай макташкан. Кафедеги достор. Кайтканда сейилге чыкканча же баратканда кирип кетели дедик. Ошону айтып жатат Рыфат, чынбы? Ушул маалда сейилдеп мейилдеп чыгып, баратканда же келатканда атага жолугуп. Мейли андай болсо. Түнүңөр бейпил болсун. Түнүң бейпил болсун, жезде. Жакшы жатыңыз, жезде. Оозуңду жаап тура албайсың да сен дагы. Минтип ура берсең мыкты атага айтамын бул кылганды. Бас. Бол. Сенин аркаңдан даараты бузулду. Достор, бул чаңды сүргөнү менен бүтпөйт экен. Уф, бул эмне досум? Буларды музейге кое тургандай экен. Берген барабаны да жарык экен. Тобо, тобо. Ушундан жакшы бирүүн чыгар дейт дагы. Буларды жакшылап тазаласаңар, мындан да жакшыраак үн чыгат, албетте. Бирок бир нерсе айтайынбы, мүдүрдүн бул жолку жазасы 10 упайлык. Жаза мазанды алдык го, бирок Хакандын абалы көзүмдөн кетпей койду. Досум, кайсы мака ошондой көчүрмө жасайт? Түктүү буттарда жазып алыптыр бажырайтып. Мындай. Адамдарга окшоп эле партага жазсын жазса. Кана, балдар, бир уруп көрөлүбү, кандай болот экен? Кана, баштайлы. Кана анда. 1, 2, 3, 4. Ай, Метин, жок дегенде чайды мен алып келсем болмок. Болмок беле, Юксел. Силер коноксуңар. Осмон агай, болду эми, көңүлүңүздү ачсаңыз кичине. Жедик го сиздин тамагыңызды дагы. Жедиңер, башыңарга мылтык такаганда жедиңер. Агай, эми бул жерде төртөөбүз топтолдук. Жагымдуу убакыт өткөрөлү. Токтосоңуз эми таарынчыңызды. Осман, Метин мырза туура айтат. Эмне болуп атасың, өзүңө келсең, жаным. Эх, макул, бул кеч бузулбасын деп муну эскертем али. Менин силерге сюрпризим бар. Кандай сюрприз? 4 киши топтолгон экенбиз, оюн ойнойбуз. Аа, эмне оюну я? Табу. Ал эмне болгон оюн? Мен аны билемин. Оюнда карточкалар бар, командаларга бөлүнөбүз. Карточкаларда жазылган сөздөрдү, алдында жазылган сөздөрдү колдонбой командаңа түшүндүрүүгө аракет кыласың. Жакшы оюн. Командалар болот? Ал кандай командалар? Кандай десем, мен Юксел менен болоюн, сиз Белгин эжей менен. Макул, болот. Макул, анда болсо баштайлы. Маскара поз. Жылуулануу менен бирге океандарга, деңиздерге караганда суу көбүрөөк бууланып, анан жер жүзүнө ным көбөйө баштайт. Бул болсо жамгырдын жаашын көбөйтөт. Бойраз, мени угуп атасыңбы? Угуп атам. Акыркы жолу эмне деп айттым? Кечирип кой, оюм башка жакта. Сөз берем, башка кайталанбайт. Акыркы жолу эмне дедиң? Макул, бирок оюң бул жерде болсун. Макул. Эмесе, жылуулануу менен бирге океандарга, деңиздерге караганда суу көбүрөөк бууланып баштайт. Анан жер жүзүнө нымдын көбөйүшүнө алып келет. Уялбастан күлүп да коюшат. Даяр бол. Анда кеттик. Досум, токтот! Токтот! Достор, темптен чыгып кетип атасыңар. Тармалым, мен мыкты атага жомогуна анча ишенбедим, бирок буйруганы болсун. Эмне деп атасыз, Руфат байке? Азиз атам угуп калса, өлдү анда ушул жерден. Туура айтып жатат. Кичине оозуңду жыйнап сүйлөсөң, башыңа жеп калба азыр. Мейли эми, тармалым, ансыз да калчылдап атам. Окуйлу да үйлөйлү, чүпүрөгүбүздү байлап алып кетели. Мен кичине корко баштадым. Ай, эже, мен да коркуп атам. Мен да бир нерсе айтайын. Мыкты ата, түн ортосунда келипсиңер деп жини келсечи, тезирээк оомийин кылып кетели. Баары сенин айыңан, түн ортосунда алып келдиң. Тобо. Мен төрөлө турган балабыз үчүн иштеп атам. Сенин айткандарыңды кара, азаматсың, тармалым. Кой эми аны, кел кирели. Сен алдыга өтчү, тармалым. Кое берчи колумду. Тобо кылдым. Бисмилла рахман рахим. Оң бутуңар менен киргиле. Бисмилла. Мыкты ата. Бисмилла. Апа. Сүйүктүү мыкты ата, биз бул маалда келдик. Кечире көр бизди. Үй, иш, баарыбыз билебиз. Ошон үчүн ушул маалда келдик. Кыздар чүпүрөк байлашат, дуба кылышат. Анан кийин кетебиз. Сен эч тынчсызданып убара болбо, макулбу? Даяр бол, кеттик! Апа! Токто, токто! Эмне бул? Ал эмне болмок эле? Эртеден бери быдыр быдыр деп жинине тийдиң, берекелүү кишинин. Эже, киши дебе, күнөө болот. Болуптур эми, түшүндүм айтканыңды. Мен айттым силерге, жинин келтирдик мыкты атанын, тез тез оомийин кылып кетели. Эмне кылабыз эми, эмне кылабыз? Эмне болду, досум, эй? Ай, псих, дагы эмне болду? Достор, эшиктен чыккан үндөрдү уккан жоксуңарбы силер чын эле? Ооба, сен кулагың кулак экен, дос. Досум, чын эле бул ызы-чууда эшикте үндү кантип уктуң? Сен чын эле психсиң го, досум. Досум, бакчада бирөөлөр бар окшойт, ууру болушу мүмкүн. Кандайча? Ооба, карайлы, жүрүлө. Жап. Жүрү, жүрү, карайлы. Досчук. Токто, токто, эшикте бирөө бар, короздар болуп жүрбөсүн. Бул корс бала кайра бир нерсе ойлоп тапкан болбосун. Ананчы? Бизден өч алган атышат. Терезени ачалыбы? Я, ачпай эле коелу. Мен аларга эмне кылыш керектигин билем, бул жака келсеңер. Бул жолу көрсөтөм мен силерге. Тармалым, мыкты ата башынан туруп алганыбызды жактырбады окшойт. Биз тезирээк дубабызды окуп алып кетелик. Мен кичине корко баштадым, тармалым. Мейли, ой, мейли. Суук болуп калдыбы же мыкты ата биз жака үйлөп жатабы, апа? Эже, мен да üşүдүм, кетеличи. Байке, болгула, болгула. Силер менен бир жерге барганда бир кылмыш өзү. Жакшы калыңыз, атаке. Бас. Апа! Апа! Бул эмне? Муну да көрөт белек. Башталды. Баштайлы, эжей дагы. Башта, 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 башта! Башталды, башталды. Ай, бирок Осмон туура айтат, бул жерде каршыбыз бири бирибизге. Макул, түшүндүрүп атам анда. Юксел. Экөөбүздүн ортобузда болгон нерсе. Осмон агай. Жок, ой, андай эмес, бир ойлом. Белгин эжей. Аны эмнеге жазмак элек бул жерде, Юксел? Ай, Метин, эмне толкундандың анча? Башкача түшүндүрчү. Бул бир сезим, башкача нерсе, ооба. Сезим? Жок, андан да күчтүүрөөк. Биздин арабызда болгон эле го биринчи көргөндө. Бүттү, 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 бүттү! Сүйүү болчу, Юксел, сүйүү. Сен мени биринчи көргөндө эле сүйүп калдың беле? Кийинчерээк сүйлөшсөкпү, Юксел? Анан сүйлөшкүлө, анан. Эмесе, түшүндүрүп атам. Булар 12 болот. 12 киши. 12 бекерчи. Жок, аларда эмес. Мен туулган күнүм качан? Кайсы ай? 12-чи. Эмне? Ай. Ооба, ошол айдарды ата. Июль, февраль. Ал эмес, ал эмес. Токто, мен ук, бир ыр бар. Күттүрбө, суранам, кел. Алпарбай го? Алпай? Психопат. Агай, эмне деп атасыз дейсиз? Бүттү. Агай, эмне бүттү? Бул жакта менин жаным азап тартып жатса. Сиз жасаганы жаман эмес эле го. Сиздин ал эски күйөөңүз Алпай бар го? Агай, эмне деп жатасыз? Мен сентябрды түшүндүрүп жатам. Койгулачы ушул тайсалдаганыңарды. Күттүрбөй кел. Суранычы имиш. Же болбосо сиз дагы эле бекинип алып Алпай менен учурашып жүрөсүңөрбү? Осман, Алпай бар го, ырчы, сентябрда келди деп ырдайт. Бул сөз сентябрь. Же болбосо сентябрда жолугат белеңер. Уф, акмак. Чындыгында биздин кете турган маал келип калды. Коноктордун эрте кайтканы жакшы, туурабы, Метин? Туура айтасың, туура. Белгин эжей. Чыгалы, эжей. Чоң рахмат, аябай жардам бердиң. Жардамың менен сынактан өтөмүн деп ойлойм. Менимче, сен жакшы баа аласың. Бирок бүгүн окугандарыбызды кайталап кой, макулбу? Макул, кайталаймын. Үйүңө жеткирип коеюнбу сени? Рахмат сага, бирок мен ушул жерден бир таксиге түшүп кетейин. Көрүшкөнчө. Сен көрөсүң туура айым, минтип элдин баарына асыла берген кандай болоорун. Жакында баары башкача болот. Эмне кылдыңар силер? Рыфат байке, биз кайдан билдик силер экениңерди? Биз эшиктен келген үндөрдү укканда Пойраздар экен деп ойлодук. Мейли да, бирок адам бир карайт да, тобо тобо. Пойразга кайрысы окшош турат. Баарыбыздан да Пакиз аябай окшошкон окшойт, карасаңар кургак жер калбады. Эже, эми сиз биздин бакчадагы мыкты ата жомогуна чын эле ишенип алдыңызбы? Ооба. Биз аны үйгө келген батирчилерди коркутуш үчүн оюбуздан чыгарып айтып койгонбуз. Демек, аябай ишеничтүү кылып айткан экенбиз. Мен дебедимби силерге, досум, менин канымда бар актерлук. Ишендирипсиңер, ишендирипсиңер. Тармалым, сенин аркаңда мен бул салпаяктарга шылдың болдум. Мыкты ата эмес, Пакизе. Бул мыкты ата ишинин баарын Айнурга сен айттың, Пакизе. Ай, болду эми, токтот. Оңдон солго башымды шишиттиңер. Эмне кылалы, жалган болсо жалган. Чыныгын таап, ошого барабыз, тобо тобо. Ай, коркуттуңар. Кутман таң, агай. Кутман таң, балдар. Кутман таң, агай. Кутман таң, эже. Агай, тамак жей элек болсоңуз, симит алган элем. Бирге отуруп чай ичип симит жейли. Жакшы ойлопсуз, эже. Жүрүңүз. Чоң рахмат, Зихар эже, симитлериңизге. Эч нерсе эмес, аш болсун. Бахадыр менен мамилеңер кандай болуп атат, агай? Алган белектин пайдасы болдубу? Жакындаттыбы экөөңөрдү? Болду, эже. Бирок, эже, балам Бахадыр мени менен ата бала мамилесин куруштун ордуна башкача пайдаларды ойлойт окшойт. Ал эмне демек, агай? Зихар эже, менимче, Бахадыр мени колдоноюн деген ой бар. Кандай? Кандай чал? Менден материалдык түрдө атасы катары эмес, алсыздыгымдан колдонуп пайдаланууга аракет кылып жаткандай. Аябай жагымсыз го. Сиз эмне кылайын деп атасыз? Уруксат берем. Баламдын мени колдонушуна уруксат берем. Эгерде мени балама жакындата турган себеп ушул болсо, ушундай жол менен пайдасы тийсе, ага деле ыраазымын. Галип кулуңуз келди. Мен да айттым, булар эмне сыр деп калды деп. Галип. Эме айткандай, симиттер да сонун буркурап, агай. Бер алдыгыны, бер. Башка каалаган бир нерсеңиз барбы? Чыксаң болот, Галип. Рахмат. Рахмат. Алыңыз, эже. Сүйлөңүз. Чынын айтсам, Элиф мен жөнүндө ар сар болуп турат окшойт. Койсоңчу. Атасы акыркы жолу ал ылжыраган эме менен турмуш курбайсың деген экен. Ылжырак сенсиңби? Мага таанышканыбызда ошондой деген эле. Ылжырак. Тобо, тобо. Сен менен Элифтин үйлөнүшүңөрдү каалабайт экен да. Бир керестирүү десең. Тилекке каршы. Бар, бар, ылжырак дедиби сага? Бул кабардан кийин анча жарашпай калды, кечирип коюңуз. Бирок чынында күлкүлүү. Мен да таң калдым. Элиф эже эмне дейт? Анда убакыт менен көрөбүз го. Азыр энеси да жатып калса, айла жок, анын жанында болот да. Ооба, аныңыз туура дечи. Рахмат. Кош келиңиз, агай, кош келиңиз. Рахмат, Калип. Мен азыр баардык парталарды, панелдерди, пардаларды текшерип чыктым. Бүт кычык бычыкты карадым. Көчүрмөнүн изи да жок. Окуучулардын баарына камера телефонуңуздарды сумкага салгыла дедим. Көңүлүңүз ток, сынагыңызды өткөрсөңүз болот, агай. Рахмат, Калип. Эч нерсе эмес. Ылжырак. Бул ташты ким ыргыттың? Ой, Алла, Алла. Демек, көчүрүп жаткан жеринен кармап алдым дечи. Болгондо да кантип кармадым, болуп көрбөгөндөй. Сен күтүп тур. Мен аларга эмне кылышты билем. Бул жагдай интернетте жайылышы мектептин ызы чуусун көбөйттү кайрадан. Мүдүр интернетте тыюу салам дейт мектепте. Чынында тыюу салгандын ордуна бир чечим тапсак жакшы болмок да. Туура айтасың. Мен сабакка кеттим, көрүшкөнчө. Ишиң илгери болсун. О, аябай жарашып калган го. Барабанда өлчөмүңө жарашат экен албетте. Оозуңа карап сүйлө. Кашым жатат окшойсуң. Тырмап койсок дагы уруш чыкты дешет. Аттын тарагысыңбы эмне сен? Балтыр буттар периси, сен сүйлөбөй эле койчу. Сүйлөсө эмне болот экен? Кандай бүтөөрүн жакшы билесиңер. Эземин. Отурула, отурула. Бул эмне? Мүдүр бей бизге жаза берди, агай. Кандай жаза? Агай, интернет окуясын уккан болсоңуз керек. Уктум. Ошон үчүн, агай, оюнда минтип тонна-тонна сүйкүмдүү түрдө бизди колдоп беришет. Макул, токтот ызы чууңду. Бүгүн сынак бар, билесиңер. Эмне кылып атасыңар? Китептерге тийбегиле. Бирөө, агай, сынак бар дедиңиз го? Ооба. Китеп дептерлерди сумкага салгыла деген жокмун. Дептерлер, китептер турсун. Сынак ушундай болот. Бирок, агай. Эмне болду, Эмир? Агай, сиз сынак болот дегениңизден биз дептер китеп алып келген жокпуз да. Мейли, эткин. Алып келбегендер алып келгендер менен бирге колдонсун. Макул. Бутуна жазып алгандар болсо, аны деле карап жазса боло берет. Эмнеси күлкү экен? Агай, кечирим сурайм. Ансыз да жетишерлик уят болдум. Анан сүйлөшөбүз ал теманы. Дуру, муну таратып жиберчи. Бирден колдонгула деди, бирден. Сиздин да башыңыз аман болсун, Кенан мырза. Элиф эжейдин абалы кандай? Аябай деле жакшы эмес. Бирок көнөт да, башка айласы жок. Туура. Көп кыйналбай өтүп кетсин эми. Буюрса. Мүдүр бей, мен сизге башка нерсе жөнүндө сүйлөшкүнө келген элем. Албетте, сизди угуп атам. Бул интернет менен тиешелүү алынган жаңы чечимдер. Анан? Эми балдардын сабакка телефондору жана таблеттери менен кирүүсүнө тоскоол болуу туура бир чечим. Бирок баарынын интернетке байланышына тоскоол боло албайбыз. Анан? Ошон үчүн контролубузду мындан дагы күчтүүрөөк кыла турган бир система курсак болот. Курсак болот, бирок аны кантип курабыз, мырзам? Буга да бир кеңешиңиз бар болсо керек. Бар, албетте. Мектептин интернет сайтын азыркыдан активдүүрөөк кылсак болот. Азыркы абалы анча жетиштүү эмес, албетте. Бирок дагы ыңгайлуу көрүнүшкө келтирсек болот. Мисалы, бул үчүн окуучулардан дагы жардам ала алам. Макул. Макул. Андай болсо, жаңылана турган сайттын жоопкерчилиги сиздин мойнуңузда болсун. Анткени бул интернет менен тиешелүү жаңы ызы чууну каалабаймын. Бойраз, эмне кылганың? Бир аз көңүл коюп ыргыт. Эжей, бул ызы чууда кайдагы көңүл? Өзүмдүн үнүмдү уга албай атам. Эжей, чын эле өтө начар ойноп атышат. Эжей, ушул кийген кийимдерин караңыз. Көзүңдү кычыштырат го. Эмне болду, эжей? Достор, силер эшикке чыгып даярдансыңар болобу? Бизди бул жерден кууп атасызбы? Жок, Сейфи, болгону биз машык бүткөнчө силер эшикте мен айткандарды бир кайталап турсаңар, анан мен келем. Бирге даярданабыз. Макулбу? Макул. Түшүндүк, эжей, макул. Эжей, ошончолук жаман ойноп атабызбы? Түшүндүк, эжей. Жүргүлө, балдар. Жүргүлө. Жүр. Булардын абалын карап кой. Шерменделик менен туулуш керек. Катарга тизилгиле. Камераң үчүн рахмат, Белин. Эч нерсе эмес. Бирок кылган иштериңдин натыйжасы кооптуу эмеспи? Аны дуру айым ар кимге асылгандан мурун ойлонушу керек эле. Элис, менимче кичине апыртып жатасың. Жок. Бул деле аз болот. Биз эми гана Пойраз менен жакын болуп баратканбыз. Келип Пойраздын башы айлантты. Андан кийин менден алыстатты. Азыр да Жанер менен жаным maaным. Туура айтасың дечи. Анда эмне кылган атасың? Бул видеодон эң сонун ыкмаларды тандап Жанерге жөнөтөм. Көрсүн чындыктарды. Андан кийинкисин көрөбүз. Калганын дуру айым ойлонсун. Мейли, көрөбүз го. Чын эле көргөн жоксуңбу? Аябай күлкүлүү. Даяр бол. Анда эмесе кеттик. Токто, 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 токто. Досум, жаңы эле аябай сонун бир күч чыкты. Аябай сонун болчу. Кимдер буздуңар, э? 30 секундтай. Шамалдай келип кетти го, агып да кетти күбө. Туурабы, чалар? Демек, эмне кылышыбыз керек экен? Кичине да даярданып, ал шамалды кармашыбыз керек экен. Туурабы, Сейфи? Балдар, бул күлкүлүү кийимдер менен элдин баары шылдың кылат бизди. Болор болду. Даяр бол. Анда кеттик! Ай, акырын кыла дейм. Ай, акырын кыла, кандай эмессиңер, акырын кыла. Акырын. Ой, бул эмне кылган ай? Катуу чыгып жатат аябай. Мүдүр агай кичине үнүңөрдү азайтсын деди. Үнүңөрдү кичине азайт деген кандай болот экен, байке? Плейбек кылалыбы анда? Бул аспаптардын үнүн кантип кичине азайтып урмак элек? Ой, Алла, Алла. Мен билбейм, балам. Силердин акыркы жылыңар болгон үчүн сабактарыңар оңой болуп калгандыр. Бирок силерден башка канча адам бар? Алар арызданып атат. Макул. Мейли, Галип байке. Анда эмне кылалы? Сиз айтыңыз анда. Космоско кетелиби? Мен билбейм. Мүдүр билет. Барып мүдүргө айткыла. Макулбу? Алла, Алла. Акырын айлабала. Уф, Кудайга тобу. Бул эмне эми, досум? Ал жактан кул, бул жактан кул. Болор болду. Куулбаганыбыз эле мектеп калды өзү. Ошону айтсаң, спорт залда болбойт, бакчада болбойт, бул жакта болбойт, тигил жакта болбойт. Анан биз эмне кылалы? Досум, баскыла кеттик. Ушул мектептен кеттикчи. Таза аба жуталычы бир аз эшикке чыгып. Барабан жарылган жок. Бирок мен өзүм ичим сыгылып жарылып кетем азыр. Кеттик. Досум, туура сүйлөп атат. Кеттик анда. Кеттик, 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 кеттик. Туура айтат бирок. Кеттик, кеттик. Даяр бол. Анда эмесе. Байке, жиндисиңерби? Эмне бүнтүп кийинип алдыңар? Эй, бала. Ач! Байке, бериңизчи, мен уруп көрөйүн. Жогол! Эй, балам, алар биздин жоопкерчилигибизде. Достор, коругула, карагыла ушуларды. Азыртадан эле бир зыянга учурабайлы. Баскыла, кеттик. Кет. Ай, балам, мени кара, бул эмне ызы-чуу? Башым жарылып кетти. Тур, башка жерге барып ойногула. А дегенде үйрөнүп алсаңарчы, анан ойнобойсуңарбы? Башыбызга жумуртка помидор ыгы электе, кетели бул жерден. Досум жумуртка помидор деди, менин жегим келди. Кудай тобо, достор, мен бул баланы такыр түшүнбөйм да, түшүнбөйм. Бул адам тынбай эле ач боло берет. Дос, этият сүйлө, ачкалык башыма урду ансыз да. Башыңа урба, барабанга ур, үнү бирдей эле чыгат. Досум, ичиңе сактаба, чыгармагыла, андан көрө тышка чыксын. Ичиңде кармаба дейм, досум, ичиңе кармаба. Дос, сениби, сени майда майда кылып майдалап койбоюн. Агай, ушуга окшогон бир нерсе кааладыңыз окшойт. Бул үйлөрдүн кире турган жери. Мына сүрөттөр, жазуулар жана жарыялар да бул жерде орнотулду. Аябай сонун болуптур. Мындай кыска убакытта куттуктайм, Эткин. Мындан ары биздин балдарга да айтаарсың, болбогон видео сүрөт жүктөй берген болбойт деп. Албетте, агай. Эткин байке, мага жардам бериңизчи. Ушул машина жарышын такыр ута албай койдум. Албетте. Жок, кереги жок, мен жардам берем сага. Эмнеге мага айтпайсың? Ата, сиз менен ойногондо тоскоолдорду түртүп калып жаттык го. Башкалар өтүп кетишет анан. Агай, кабарлар да бар. Бул жерде эң акыркы кабарларды көрсөк болот. Ай, Осман, бул да сонун экен. Ай, мен тандай албай калдым. Кайсынысын алсак? Бирөөсү да сага татыктуу эмес, жаным. Мынакей, могул шакек сизге жарашат. Ай, бул аябай сонун экен, эң жакшысы. Апай, жинди. Ай, Осман, үстүндө сүйгөнүм деп турат, кандай сонун. Укмуштуу, укмуштуу, сонун, аппак периштеге окшоп турасың. Ай, эмне деп атасың? Баары карап турат. А, Кудай, жинди! Агай, жакшы. Жакшы эмесмин, жакшы эмесмин. Барган жеримден ал жинди көрүнүп атат. Ким ал, ким? Ким болмок эле, Белгиндин эски күйөөсү, психопат, маньяк, жинди оорусу бар. Ай, агай, аны мынчалык ойлобосоңуз, кудайыңыз сүйүңүз. Мен уктум Белгин эже кантип урганын. Мындан кийин жолобойт силерге. Сен аны такыр тааныбайсың. Ал жерден чыга калышы мүмкүн. Үйлөнүшүбүздү укту экен же. Аны ойлоп эмне кыласыз? Бир жаман түш көрдүм деп үйлөнбөй коесузбу? Кой, жаткыла, жатыңыз. Кетпе. Аябай коркуп атам. Агай, койсоңузчу ушуну. Тобо, тобо. Канчага келдиңиз? Тобо. Ой, Алла, муну өчүрбөймүн, муну өчүрбөймүн. Эмесе, достор, бул биздин мектептин жаңы веб сайты. Мындан ары бүт кабарлар, күнүмдүк өзгөрүүлөр бул сайттан билдирилет. Айткандай, Эткин классташыңарга жардам үчүн чоң рахмат айтам. Эткин, азаматсың сен. Ар бир окуучуга өзүнө тиешелүү бир шрифт берилет жана айта турган кабары же сүрөтү болсо, бул сайтка койсун. Баарыбыз көрө алабыз. Түшүнүксүз эч нерсе калган жок окшойт, туурабы? Ооба, ушул жаңы веб сайтыбыз мектепте мындан мурун болуп өткөн интернет менен байланыштуу маселелерибизге дагы чечим катары болот деп ойлойм. Биз чыгалы анда. Жүргүлө анда. Элис, оюма сонун бир нерсе келди. Уруш чыгара турган бир оюм бар. Бул мүмкүнчүлүктү кетирбейли. Кандайча? Бир сааттан бери айтып жатышты го, Элис. Сен булардын абалын көргөзгүң келип жатпады беле? Ойлонсоң. Ойбол, айтчы, пелин эмне экен? Биздин жөнөткөнүбүз билинип калат. Бирок бул сүрөттөрдү алып, биздин сайтка койсок, биздин жөнөткөнүбүз да билинбейт. Анан каалаганыбыздан дагы чоң уруш чыгарган болобуз. Аны мейли. Кенан агайды уктуңбу? Ар бир окуучунун өз шифри болот деди. Аны эптейбиз. Башка бирөөнүн шифрин алып киребиз. Мен ойлоноюн аны. Аны сен мага кой. Кутмантаң. Белгин эжей, ай кудай ур, оозум көнүп калыптыр. Агай, мен кечээ бир аз катуураак сүйлөп койдум окшойт. Сиз мени кечириңиз, мен өтө эле сезимге берилип кеттим. Анда жараштык туурабы? Жеңилип калдым. Менин түштөн кийин сабагым жок. Анда болсо шакек караганга барсак болот. Шакекпи? Кайсы шакек? Мындай нерселерди туш келди жерде сүйлөй бербеңиз. Дубалдарда да кулак бар. Эмне болду, агай? Кимден эмнени жашырып атабыз? Эч кимден эч нерсе жашырган жокмун. Менин сабагым бар. Мен сабакка барайын. Андан кийин үйдө иштерим бар. Ижарага үй алдыңызбы, агай? Ижарабы? Ижараланган жокмун. Анда демек мен сабакка иштерим бар окшойт. Мен сабакка барайын. Кийин эме кылабыз. Кийин кандай кылсак да эметебиз. Мен да өзү тиги эме кылабыз эме. Түшүндүм. Даяр бол. Анда кеттик. Досум, эмне кылып атасың сен? Эмне кылып атасың сен? Эмне кылып атасың, досум? Эмне кылып атасың? Эй, Эткен, оюнга аз калды. Сен колунан келбейт окшойт бул иш. Досум, сенин кулагыңды аюу төбөлөп кеткенби? Досум, эмне кылайын эми? Анда бир белги бергилечи мага. Антпесе кайра-кайра ыргактан чыгып кетип жатам. Досум, бул белги. Бул дагы белги. Мынткенимде бул ойноп баштайт, мынткенимде болсо бул ойноп баштайт. Бул жактан сага да канча жолу көргөздүм, бирок сен ритмден чыгып кетип атасың, түшүнүп атасыңбы? Уф, Эткин! Кара, Эткин! Укпай калдым, Эткин! Адамга окшоп ойно, ушуну кулагыңдын астына ойногонуңа жараша. Адамдай чал. Белги анда, Эткин! Белги анда! Тум, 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 тум. Достор, болсо болсун. Бирок мен бул турба ойногонду жактырып калдым. Жакшы экен. Жалган айтканда эмне? Мага да жакты бул иш. Мага да. Сенчи? Жактыбы сага? Жакты. Сонун, аябай сонун ойнодуңар. Койчу. Чын элеби же тамашалап атасыңбы? Чын айтам. Жаныр, досум. Канчалык жаман ойносоң дагы бул кыз жакты десе, демек сени чынындап жакшы көрөт экен да. Эми менин оюм баскетбол командасында балдар. Кандай десем, муну тутулдатып отургандын ордуна тиякта болсом, ушул аянтчада болушум керек эле. Андай болбойт го. Дос, баары жакшы болот. Дагы бир жолу даярданып жиберелиби? Кана келгиле, даярданалы. Келгиле. Кана, даяр бол, анда кеттик. Бол. Охо, достор, мектепти карагыла. Эй, досум, сен мектепти жөн кой. Могуларды карачы. Концерт коесуңар бизге я. Досум, сени бир түрткөндө көрөсүң концертти. Камаз, акырын бол, окуя болбосун бул жакта. Силер ушул оюнда жеңилесиңер, окуя ошондо чыгат. Силер ойносоңор чыкмак да, бирок бизди жеңишет деп ойлобойм. Сүйүктүү ак саргыл, сен өзүң этият бол. Анткени бул жакта аркаңдан тосо турган мүдүр жок. Болгула, балдар. Юксел эже чакырып жатат, кеттик. Досум, баардык нерсеси жапжаң экен. Душтары да укмуш, ысык суу да бар экен, дос. Оюндан кийин жуунуп алабызбы? Сөзсүз жуунабыз да, Марио. О, Камаз. Барабан курдум деп өзүңдү көтөрүп алыпсың да. Душ оюн ойногондор үчүн, түшүнүктүүбү? Мен каршы эмесмин. Барабандын ордуна сенин башыңа деле ура берем. Кичинекей ханзада. Токтоткула, балдар, урушпагыла. Бул жер биз үчүн кийим чечингенге берилген. Сураныч, ушул кийимдериңерди кийип тезирээк чыгып кетсеңер. Көп өзүңдү көтөрбө. Балдарды көрдүм, өчүрүп коюшат го силерди. Биз болбосок жеңе албайсыңар. Булар ким өзү? Өзүнчө кыйын банда сыяктуу. Маскарапоздордун биз менен болушу деле акмактык. Бул шордуулар менен бир мектепте окуганыбызды эч кимге айтпайлы. Эй, Келесо. Сенин кайсы өнөрүң үчүн баскетбол командасын алышты экен? Досум, мунун буттары сонун да. Балдар, оюн башталайын деп калды. Даяр бол. Анда кеттик. Жанер. Э? Жанер, эмне кылып атасың? Сейфи, Сейфи, эмне кылып атасың? Ой, жаным, эме, музыканын үнүн укканда ритмге берилип кеттим. Көргөндө берилдиңби же уккандабы? Жанер, бери кара, көргөн жок дебе. Көзүм сенде. Жок дегенде сулуураак болсо гана. Бери кара. Бул жака кара. Камаз, ойной албай ыргакты бузуп атасың. Карасаң бизди адаштырып, анан ары түшүп атат. Уят сага. Дароо сат, досум. 2 мүнөттө сат сен да. Карасаң көзү ошол жакта. 1, 2, 3, Өндөр толгап! Азамат! Даяр бол! Анда кеттик! Бол, бол! Бол, бол! Баракелде! Баракелде! Уф, ушуну карасаң эми. Пас бер! Э, досум, тоссоңчу тиги баланы. Тос! Кайрас, алга! Балдар, балдар, токтогула. Бир мүнөт токто. Мындай болбойт. Каршы команданын концентрациясын бузуш керек. Так ошондой, дос. Ох, азамат. Макул. Аларды. Бабаларым өтүп кетти. Карабай. Карабай. Буларга эмне болду эми? Болгула! Токто! Токто! Кана, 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 кана. Ай. Ай, азамат, кирди, кирди. Мүдүр бей, Жанерлер да командада болгондо эмне? Аябай күчсүз болдук. Мунусу дагы жакшы. Жакшы болду, ооба. Музыканы эптей алышпады, бирок каршы командага жакшы эле тоскоол болуп жатышат. Бул жагы да жакшы өзү. Чынын айтсам, Мүдүр бей, аябай күчсүз биздикилер, иш кыйын. Бол, пас бер! Бири бириңерге бери ойногула, бири бириңерге. Тоскула, тос. Пелим, бул эмне? Дурунун шифры. Дептерине жазганын көрүп калдым. Эмне болду, Элиза айым? Дуруну сүрөткө тартканда көңүлүң жай эле. Аркасынан сүйлөгөндө да. Эми эмне болду? Мен шифрды алсам эле маселе чыкты. Уф, билбеймин, Пелин. Эмне болсо да кирсин. Киремин албетте. Уф, кайдан билейин? Толкунданып кеттим болгону. Кандай болсо да эмгегибиз текке кетпейт. Дуру менен Пойраз бул сүрөттү көргөндө келбеттери кандай өзгөрөт? Көргүм келип аябай чыдамсызданып атам. Мен да. Ага кабатырланба. Шифрды алганымды эч ким көргөн жок. Эч ким билбейт биз койгонубузду. Кыздар, силер барбадыңарбы баскетбол көргөнгө? Галип байке, жүрөгүбүздү түшүрдүң. Биз барган жокпуз, Галип байке. Бул баскетболду анча жактырбайбыз биз. Айткандай, мен доктурга жазылышым керек эле. Кыздар, интернет дешти. Мен андай нерселерди такыр түшүнбөйм да. Мага жардам берип койгулачы. Макул, макул. Биз азыр үй тапшырмабызды бүтүрөлү, анан мен сизге жардам берем, макулбу? Чын элеби? Чып-чын. Сөз бер. Сөз берем. Мейли анда, макул. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Коркуп кеттим. Мен да. Кана көрөлүчү, кел. Бул жерге жаз. Балдар, минтип жеңе албайсыңар буларды, билесиңер да, туурабы? Силердин аркаңардан элдин баарына сөз болдук. Мага койсоңор баарын бирден кыйратмакмын. Достор, Жанер экөөбүз жарылайын деди күйлөй берип. Же корзинага салганыңар жок, же коргонбойсуңар. Достор, корзинага түшкөн топту бир-бирден санап турдум. Ант берейин, 42-10 болду. Болбойт го? Эткен уксаң, упайларды санаш үчүн анчалык деле кыйналгандын кереги жок, досум. Силер эмне кылдыңар өзү бир чекеде? Болгону эки турба үйлөп турдуңар го. Алла, алла. Силерди да көрдүк. Силерди да көрдүк, дос. Эсеп баарын айтып турат өзү. Эсеп 42-10. Эсеп айтып турат. Эсеп баарын көргөзүп турат, эсеп. Балдар, эмне болду силерге? Эмне болду? Бир жума боюнча машыгуу жасаганыбыздын эч нерсеси жок аянтта. Катуу корума да жок. Же оңду бир пас да бербейсиңер. Эжей, оюнда бир-бир калып атабыз. Бош эле кыйналып атабыз. Санаганга бирөө керек болуп атат, эжей. Биринчи жолу туура бир нерсе айттың. Бар экенсиң го. Эжей, сураныч, бизди алыңызчы командага. Чегеде араң чыдап турабыз. Чын эле, эжей, азыр бул команда бизге муктаж болуп атат. Жок, болбойт андай. Салих мырзанын буйругу бар, андай нерсе болбойт. Бол, бол. Пас бер, пас. Эй, достор, уктабагылачы. Досум, эмне кылганың бул? Азамат. Жанер. А? Барып кийингиле. Кандай? Барып кийингиле. Эмне? Кийингиле дедиби? Жүр, жүр. Уф, жиним келип атат. Биздин команданы шылдыңдап кылган арсыздыктарын кара. Кыздары да өзүнчө эле кыжырыңды келтирет экен. Айшагүл, Жанерлер кайда? Келишти, мына келишти. Агай. Бул жолкусу өтө эле болду. Агай, тим коюңуз, ойношсун, сураныч. Ооба, Мүдүр мырза, ишиңизге аралашайын деген жокмун, бирок булар эртеден бери мени аябай жиниме тийишти. Болбосо биз аларга аянтта көргөзөбүз. Мейли, ойносунчу. Ойносунчу көрөлү. Бирок мырзам, бул тартипсиздик жазасы бул жолу аябай катуу болот. Алга! Алга, алга, алга! Ура! Браво! Өндөр алга! Өндөр толга! Байрак, байрак! Өндөр толга! Классага! Өндөр толга! Өндөр толга! Өндөр толга! Өндөр толга! Азаматсың! Корзинага. Өндөр толга! Өндөр толга! Өндөр толга! Өндөр толга! Өндөр толга! Өндөр толга! Өмөр, аркага айтсаң, досум. Дуру менен Пойразбы бул? Бул эмне? Мен эчтеке түшүнгөн жокмун. Көркөм.